Ат башынын мал базары. Дем алыш күн. Мал базар кайнап баштаган учур экен. Саат 10 болуп калды. Канчадан я могу? Я. 80. 80? Канчадан могу кой, могу чоң кой? 15 чоң. А могу Токту. Бул 8,5, бул 9,5. Арзаныраак кой? Ия. Арзаныраак кой. Быйыл арзанбы? Быйыл арзаныраак болуп атат аябай эле. 8,5дан жок го. Токту э бул, э? Наркы бул токту. Могу козуңуз канча, я байке? Ашып кетсем 3 кило алам. Я байке, могу козуңуз канча? 8ге атасыз. 8. Чоң койду тарталычы. Чоң коюңуз канча, я? Я байке, канча бул? 13 атам. 13. Могу чоң кой 13 миң сом экен. Эки тиш жаптар. Көрбөйсүңбү? Көрдүм, көрдүм. Көрүнүп турат жашар экен. Эки тиш экен, ооба. Эме тарта келди дөө. Ооба. Быйыл мал арзаныраак го, койлор, ия. Ия. Былтыр ушундай беле? Могу козу канча болот мисалы, тет кара козу? Бул 6 деп турам. Арзан турбайбы, ия? Ой, өткөндө кымбат болчу булар. Канча болот деле? Азып түштүм алды. Өткөндө канча болду эле, байке? 8. Эки баштарым көтөрүлдү, 8,5дан кетип. Козу 10 миңден кем эмес деп атпады беле? Биякта 6-7ден эле бар турбайбы? Чоңдору 10 миңден болот. Чоңдор, э? Токту бар экен, чоң 8,5 деп айтып атат. Момундай экен го. Сатып алдыңарбы? Канча экен бул баасы? Я байке, баасы канча экен? 13. Кочкор экен, э? Алдык, ирик. Ирик. Бутун сындырып алыпсыңар да? Кеткен турбайбы? Бул булар породабы? Канчадан булар? О, 110. Эмне порода аты? Арасан? Баары эле ушундайбы баасы, я? А могулар козуларбы? Могулчу, могул өзүң кармап аткан. 250 ушунун балдары. Ким? Ушунун балдары, ушунун балдары дейм. А, ушунун балдары кочкор турбайбы? Алгандар көп элеби, я? Көп элеби алгандар? Чүйдөн келдиби бул малдар? Башы чүйдүкү. А, бияктан кармайсыңар, э? Куйругун тартып коеюн. 250 миң экен, а? О, болжол менен канча килограмм чыгат, я? Ошо менен доказать этип. Статусум бар экен. Казак аны мал кармайт деген. Барысы бар да. Именно племкартта өзүн ала элек. Аны Бишкек боюнча бир эле киши берет. Ал Ат келип бере албайт. Анча шаарга алып барышың керек койлордун баары. О, болжол менен канча килограмм чыгат? 160 өтүрсө канча? 160. Ал деле ошо. Бул деле эки тишпи? Ооба, былтыркы козу. Бул ким, кишилердики? Бул канча деп атасың? Кунажын ба? 68. А музоолулар канчадан болот экен? Музоолар жакшылары 80, 75. О, музоолу канчадан я? Кимдики? Канчадан я могу тай букалар? Я. 45. 45? Могул 45пи? Наркысычы? 35. 1 жашта булар, э? Элек. Могул уйчу, могул уй кимдики? Я, байкелер, могул музоолу кимдики? Бул канча экен? Канча бул я? Баасы? Баасы канча? 50. 50. Я, байке, могу музоолу уйду канча деп атасыз? 65. Я. 65. 65. Канча жаш тиги уй? 5-туут. 5-туут. Муну канча деп атасыңар, я? Уй экөө да, мунсосун. Канчадан? 65. О, канча жаш бул үй? Экинчи туут. Быйыл арзаныраак го мул, я? Кандай? Эми могу мезгил арзан, андан кийин Кайра көтөрүлөбү, э? 4 күн да. Я. Чөп убагында чөп көтөрүлүп, мал арзандап кеттиби, кандай? Ат башта канчадан болот чөп? 300, 350. О, чоң иштики канча деп атасыз? Я. 100. Канча жаш бул? Семиз экен, а? Канча экен? 100 000 дейт. Бул ушу базардагы эң мыкты чоң уйлардын бири экен, ушул 100 000 экен. Ассалому алейкум. Ол бука сиздики. Канча деп атасыз? Я. 75. Канча жаш бул? 2 жаш. Наркы да букабы, э? Баары бука бар. Аларчы, алар канчадан? Булар деле ошондой болот. Семизи семизи экен, бойлору кичинекей, э? Кичик деп айта албайм мен. Бойлору дейм, э? Кичик эмес. Дагы чоңоет да. Дагы өсөт. Бул местный эле да, порода эмес да, кыргыздыкы эле. Биздики. Биздики да. Мен алдым. Муну канчага алдың, Сыя байке? 75 000. Сатып алдыңызбы? Ооба. Музоосу менен экен, э? Музоосу менен. Канча жаш экен бул? Биринчи туут. Биринчи туут. Жакшы. Сатам азыр 85, 95 миңге. А, кайрабы? Алып сатып атасызбы? Бирок жете эле бар чакты сатам да, анан басы келсе сатпай калдым. Жакшы. Канча деп атасыз? Бул канча жаш? Кунан? Эттүү экен, э? Могул кимдики, я, байкелер? Силердикиби? Жылкы азыраак экен. Кимиш? Канча жаш бул? Иә. Канча дейсиңер? 7. Жок, жашы. Жаңасы. Жаңасы? Аппалуза го, иә. Жакшы. Анги турбайбы? Анги. Болгон беби? Базардын болгон беси го дейм, э? Бул канчасы? 5 аз. 5 асы. Таман чыгат го, э? Эки эли бар. Эки эли, э? Билбейм, эки элди аны. 110 000 сом. Баа кандай болуп атат я? Быйыл арзаныраакпы же кандай? Бул бээни 100кө сурап атат. Азыр Берген жокпуз. Көп эле сурады. Мурунку базарларда кандай эле? Кымбатыраак деп атабы? Суу өйдөрөөк болчу, өйдөрөөк болчу деп келген эмес. Мында арзаныраак деп атат го. 115тен ушундайларбы? 10-15 миң сом айырма болуп атабы? Кулундарчы, кулундар канча экен? Чынарбек, канчадан тотасыз буларды? 65тен. Тепкенде эле берем. Кунандарбы я? Кунан үчөө тең. Үчөө тең. Үчөөнү тең 65 деп атасызбы? Эркекпи, ургач? Ургачы эркектер. Үчөө тең бе? Бул базар арзаныраак болот атабы? Өткөндө. Экен да. Өткөндө эле. Улам сылап элеп кетет ба? Улам. Эми кайра Кечкисиздер көтөрүлүп. Азыр малдын баары чыгып атат да. Биринчи жолуна коюп. Береже 90 го. Мыштыбы я? Асыйдан. Үч асы? Ол эң чоң экен, э, я. Ол саттыктабы, э, я? Канча деп атасыз? Айгыр турбайбы? Канчасы? 8. Молчу олар? Алар канча? 110. Потолок эле 110 болот тур да базар. Базар арзандап атабы эме? Барган сайын. Өткөн базар мындан кымбат беле? Иә. Өткөн базар арзан болчу. Арзан беле? Башка айтып өткөн базар. Эми башталды да ашты. Мунусу эч ким баштай элек. Эми аштой башталат, эми көтөрүлөт. Жакта өткөндө могу 115 миңге урганбыз деп атпайбы, 100 деп аткан эменичи. Эми этине жараша, өзүнүн эмесине жараша. Жакшы. Делеки аксакты алдын эле атат. Жагып атат. Ооба. Тиги бирөө тоголок кылып 100кө бересиңби деп атат да. Коорашкө 100. Базар эрте башталат да, биз кечирээк келип саат 10дорго жакын келдик окшойт. Далай малды алып кетиптир, бирок айтып атышат да. Бул базар өткөн базарга караганда салыштырмалуу арзан деп. Бааларын өзүңүздөр уктуңуздар, көрдүңүздөр. Канча сурадыңыз эле? 80, 80. 80? 80 болсо берсек деген. Чоң үйлөр экен, э? Сом. Болуптур. Төлөйсүзбү? Уй баш бодо малга 30 сом, кой эчкиге 15 сом экен, э? Канча дейсиз? 5000. Бул боз үйдүн кийиздери экен да. А өзү эмес, э? Өзү деле заказ берсе келет, я. Тур эле. 200 эле, 200. Канча деп атасыз муну жалпы? Жалпы ар кандай эми башына жараша, мисалы, жасалганлар. Азыр могул турганыңыз канча? Могу тургандар ошол буу баягы урнулган кездерин келишимдүү баа менен берилет да. Бир боз үйдүкү канча болот? Мисалы, бир боз үйдүкү жаңылары 55 миң, 60 миңге чейин. Өтпөй алган үйлөрүн алып кетип баратат.